Баардык тирүү жандар өлөт. Ар бир жан өлүмдүн даамын татаары эч кимге деле сыр эмес. Ошондой болсо да, биз бир күнү бул дүйнөнү таштап кете берерибизди билбегендей кайдыгербиз. Биз бул дүйнөдө түбөлүк калчуудай жашайбыз. Бул жашоо канчалык кыска экенин ойлоп да койбойбуз жана сурак күнүнө даярданбайбыз. Бул дүйнө биздин кайгы капабызга жана тынчсыздануубузга татыбайт, анткени ал биз үчүн убактылуу жай. Бир эшиктен кирдик, эми экинчи эшиктен чыгабыз. Бизге азап тарттырып, кайгыртып жаткан нерсенин баары жакында өтүп кетет. Эмне үчүн биз анда дайыма тынчсызданып жашайбыз? Эмне үчүн аягы жок сарсанаа, чеги жок кайгы менен өзүбүздү кыйнайбыз? Эгер бизге азыр жаман болуп жатса, анда биз жакында же балким биз ойлогондон да тезирээк баары бүтөөрүн эстешибиз керек. Бир аз сабырдуулук менен ааламдардын эгесине таянуубуз зарыл. Алланын амири менен бейиш бактарында түбөлүк жыргалдарга ээ болуп жүрүп, жердеги кайгы муң, кыйынчылыктар тууралуу эстемек белек. Эртең тынчтык жана эс алуудан ырахат алыш үчүн бүгүн болгон күчүбүздү жыйнап, баардык жакшы аракеттерибизди кылалы.